Бүгүнкү берүүбүздө Эделбейс чакан насыя берүүчү ишканасынын жеке ишкер Бактыгүл Муратовага карата сотко берген доо арызы каралат. Доо арызда насыя алуучу Бактыгүл Муратовадан насыянын өздүк суммасы жана ага карата кошулган чыгымдар камтылган 307.869 сомду өндүрүп берүү өтүнүчү каралган. Ал эми жоопкер өз кезегинде карызды төлөө мөөнөтүн узартып берүүнү өтүнүүдө. Саламатсыздар. Эделбейс жоопкерчилиги чектелген чакан насыя берүүчү компания өзүнүн доо арызында Бактыгүл Муратовага насыяга болгон карызды өндүрүү жана Белековго таандык күрөөгө коюлган автомашинаны карыздын жабуу жолуна катары карап чыгуу өтүнүшү менен кайрылган. Мындан тышкары утурмалуу доо арыз менен Белековдор кайрылып, автоунааны күрөөгө коюу келишимин жокко чыгарып берүүнү суранат. Доогер доо арыз кошумча материал менен сот өндүрүшүнө кабыл алынды. Ошол себептен сиздер бул жерде отурасыздар. Доогер өтүнүч болобу? Азырынча жок. Жоопкер, сиздерге доо арыздын көчүрмөлөрү жана ага тиркелген керектүү иш кагаздардын баары тапшырылат. Сиздер доо арызга нааразычылыгыңыздарды кагаз жүзүндө кандайдыр бир далилдерди келтирүүгө укуктарыңыздар барды эскертем. Доо арыз Муратова сизге тапшырылат. Белеков сизге. Экинчи доо арыз, утурулма доо арыз Эделбейс өкүлү сизге тапшырылат. Муратова сизге тапшырылат. Кагаздарды алганыңар тастыктап, бул кагазга кол коюп коюңуздар. Доогердин өкүлү жана жоопкерлер, соттук теришке чейин убакыт бар. Андыктан бул маселени тынчтык жол менен чечип алыңыздарды эскертем. Мынакей биздин жашообуз ушундай. Апам, балдарым болушул үйдө турабыз. Улуу балам эртең менен окуйт, калгандары түштөн кийин окушат. Эртең менен сабагы бүтүп келгенден кийин кичүүлөрү сабакка кетишет. Ушинтип апамды кезек менен карап турабыз. Мен болсо жумуштан келгенден кийин карайм. Бактыгүл Муратованын мойнунда энесинен сырткары насыя карызы дагы бар. 3 бала менен күн көрүп жатып, жашоо шартын жакшыртуу максатында 300 000 сом насыя алат. Аны алган маалда энесинин оорусу күчөп, дарылатуу үчүн чет өлкөгө чыгуу керек болгон. Себеби андай операцияны өнүккөн өлкөлөрдө гана жасайт. Азыркы учурда 1 айлыкка балдарыңды эмес өзүңдү багыш кыйын болуп калбадыбы? Тура балдарыңдын жол киреси, кийинтиш керек, аны ичинтиш керек дегендей. Анан мен да бирөөнүн көзүн карап жашаганды жаман көрөм да. Ушул карыздан кутулуш үчүн үйдү которгонго да туура келди. Ушул насыяны алганда ойлодум эле, буюрса жакшы бир топ жеримди оңдоп алам деп. Тилекке каршы Израилде кылгана болот экен операцияны. Эми буюрса жакшы, апам операциясы жакшы өттү. Күтүп атабыз эми жакшы болушун. Бактыгүл көп акча алып жаткандыктан насыя берүүчү ишкана күрөө коюуну сурайт. Талапты аткаруу үчүн ал күрөөгө таанышынын унаасын коет. Ал эми келишимде күрөө коюучу Олжобай Белеков дагы насыя төлөө жоопкерчилиги менен милдеттендирилген. Андыктан Белеков Бактыгүл алган 300 000 сом жана буга чейин төлөнбөй келген күндөрдүн тууму кошулуп, көп суммада карыздын ордуна өзүнүн унаасын алдырып коюшу мүмкүн. Ал айтканда мага бардыгын өзүм төлөйм. Колуңду эле коюп бергин деген. Энеси ооруп калган түшүнөм. Бирок насыяны төлөбөй коюш болбойт да. Жоопкерчиликтен болуш керек да. Насыя берүүчүлөр өз кезегинде көпкө күтпөстөн кардардын төлөөгө чамасы жетпегендигин эске алып туруп, сотко кайрылат. Доо арызда күрөөгө коюлган унааны насыя алуучунун карызын жоюу максатында пайдаланылсын деп жазылган. Ал эми ал унаа болсо Олжобай Белековдун үй бүлөсүн баккан жалгыз киреше булагы. Эми анын сөзүнө ишенип алып мен үй бүлөм менен жабыркап отурам азырчы. Башында айткан, кол коюп атканда, баары жайында болот. Соодам жакшы өтүп атат дегенде, жакшы жүрүп атат деген. Мына эми аялым менен да урушуп кеттим. Туугандарга да шерменде болдум да. Бул маселе жарандык кодексинин негизинде сотко каралуусу зарыл. Бардык тараптар эми сот залында жолугушат. Сот келатат. Ордуңуздардан туруңуздар. Саламатсыздар, отуруңуздар.
Сот отуруму ачык деп жарыяланат. Бүгүнкү сот отурумунда жоопкерчилик чектелген чакан насыя берүүчү Эделбес аттуу компаниянын Муратова Бактыгүлдүн насыянын каржы катары 307.869 сомду жана Белеков Олжобайга таандык күрөөгө коюлган автоунааны доонун өндүрүмү катары карап чыгуу боюнча доо арызы Белековдордун автоунааны күрөөгө коюу келишимин жараксыз деп таап берүү жөнүндө утурлама доо арызы каралат. Сот отурумунун катчысы тараптардын келгени тууралуу маалымат бериңиз. Соттук отурумга жоопкерчилиги чектелген чакан насыяларды берүүчү Эделвейс аттуу компаниянын өкүлү Сардарбекова Айнагүл, жоопкер Муратова Бактыгүл, жоопкер Муратованын жактоочусу Бегилерова Мейил, жоопкер Белеков Олжобай, жоопкер Белековдун жактоочусу Атаканова Нуриза, кийинки доо арыздын ээси доогер Белекова Атыргүл. Тараптар өзүнүн тастыктаган документтерин тапшырышты. Рахмат, отуруңуз. Доогердин өкүлү аты жөнүңүздө толук маалымат бериңиз, кайсыл жакта иштейсиз? Атым Айнагүл, фамилиям Сардарбекова, Шопокова көчөсү 61-үйдүн 15 квартирасында турам. Учурда жоопкерчилиги чектелген Эделвейс аттуу чакан насыя берүүчү компания тарабынан жалдануудамын, жеке юрист. Рахмат. Жоопкер, өзүңүздү тааныштырып, кайсыл жакта иштейсиз, кайсыл жерде жашайсыз? Маалымат бериңиз. Мен Муратова Бактыгүл Садыковна, 1972 жылкы болом. Жеңи Жок көчөсүнүн 45-үйүндө турам. Азыр жеке ишкер катары пайпактарды сатып күн көрүп келем. Жоопкер Белеков, сиз да өзүңүздү тааныштырып, кайсыл жакта жашайсыз, кайсыл жерде иштейсиз? Маалымат бериңиз. Белеков Олжобай Карпович, 1971 жылы туулгам, Камская көчөсүнүн 43-үйдө турам. Жүк ташуучуна менен жүк ташып иштейм. Белекова Атыргүл, сиз да өзүңүздү тааныштырып, кайсыл жакта иштейсиз, кайсыл жерде жашайсыз? Белекова Атыргүл Замирбековна, 1981 жылкы болом. Жашаган жерим Камская көчөсү 43-үй. Чакан дүкөндө администратор болуп эмгектенем. Сот отурумунун курамы жарыяланат. Бүгүнкү сот отурумда төрөгалык кылуучу Базаркулов Камелдин Кушубекович, сот отурумунун катчысы Алмазбекова Жыпар. Сот курамына баш тартуу болобу? Сотко ишенесиздерби? Ишенем, урматтуу судья. Ишенебиз. 300 000 сомдон ашуун насыянын карызын өндүрүү иши каралууда. Жоопкер Муратова Бактыгүл убагында насыя алып, аны төлөй албай, акча берген тарапка карыз болуп калат. Насыя берген чакан ишкана насыя алуучунун акчанын убагында кайтарууга умтулбаганын эске алып, жоопкерден 307.869 сомду түзгөн. Насыянын карызын өндүрүү үчүн Белековго таандык күрөөгө коюлган автоунааны карызды жабууга лайыктуу мүлк катары кароо өтүнүчү менен сотко кайрылган. Тараптар, орнуңуздардан туруңуздар. Сот сиздердин укуктарыңыздарды жана милдеттериңиздерди түшүндүрөт. Кыргыз Республикасынын жарандык процесстик кодексинин 35-беренесинин негизинде силер иштин материалдары менен таанышууга, көчүрмө алууга, сотко ишенбешилик жарыялоого, далилдерди келтирүүгө, ишке катышкан адамдарга, күбөлөргө, эксперттерге, адистерге суроо берүүгө, өтүнүч билдирүүгө, сотко ОСЕК жана жазуу жүзүндө түшүндүрмө берүүгө, сот процессинин жүрүшүндө пайда болгон бардык маселелер боюнча өзүңөрдүн жүйөлөрүндү келтирүүгө, сот актыларына даттанууга жана ушул кодекс тарабынан өзүңөргө берилген процесстик укуктарды пайдаланууга укуктуусуздар. Ошо менен бирге эле укуктарды ак ниеттүүлүк менен аткарууга милдеттүүсүздөр. Сиздердин укуктарыңыздар түшүнүктүүбү? Отуруңуздар. Соттук териштирүүгө өтөбүз. Доо арыз жарыяланат. Жоопкерчилик чектелген Коом Эделвейс сотко төмөндөгүдөй арыз менен кайрылган. 2005 жылдын 22 январында Муратова Бактыгүл Садыковна менен келишим түзүп, ошол келишимдин негизинде Муратовага 300 000 сом насыя 30% менен 6 айга берилген. Берилген насыяны кайтаруу милдетин камсыздоо максатында жоопкерчилик чектелген Коом Эделвейс күрөө коюучу Белеков Олжобай Карпович менен дагы өзүнчө келишим түзгөн. Ал келишим боюнча Белеков өзүнө тиешелүү болгон жеке менчик Mercedes-Benz үлгүсүндөгү 1994 жылы өндүрүштөн чыккан автомашинасын күрөөгө койгон. Күрөөгө коюлган автомашинанын баасы тараптардын катышуусунда 906 000 сомго бааланган. Келишимдин шарты боюнча Муратова Бактыгүл Садыковна насыяны түзүлгөн тартипте көрсөтүлгөн убакта пайыздык өлчөмдөрү менен биргеликте төлөп туруу милдетин алган. Ал эми насыя алуучу насыяны кайтаруу тартибин бузса, анда анын ордуна күрөө коюучуга
негизги карыздын кечиктирилген күнүнөн жылдык 30% туу менен толук төлөө милдеттендирилген. Муратова Насия кайтаруу тартибин так аткарбай, энесин дарылатуу үчүн Израилга кетип калган. Болгону 1-июлда келип 35 000 сом төлөгөн. Ошондо компания Муратованын шартын түшүнүү менен кабыл алып, кайрадан карызды жабуу боюнча жаңы тартибин түзгөн. Тилекке каршы ал тартипте аткарылбай жаткандыктан Муратова Бактыгүл Садыкованын Насия келишими боюнча 307 860 сом карызын өндүрүп берүүнү талап кылып, карызды өндүрүү тартибин күрөөгө коюлган 1994 жылкы Mercedes-Benz автомашинасына эсебинен өндүрүп берүүнү суранат. Мындан тышкары Белеков Олжобайдын келчеги Белеков Атыргүл утурлама дуарысы менен кайрылган. Ал өзүнүн дуарысында Муратова Насия алып жатканда менин жолдошум Олжобайды алдап, күрөөгө коюу келишими жөн эле формалдуу болот. Насиянын баарын өзүм төлөйм деген. Ал эми жоопкерчилиги чектелген Эделбес коому автомашинаны күрөөгө келишим түзүп жаткан мезгилде менин макулдугумду алган эмес. Мен эч кандай макулдук берген эмесмин. Автомашина үй бүлөсүнүн менчиги болгондуктан мыйзамсыз күрөөгө коюлган. Ошол себептен күрөөгө коюу келишимин жарастык деп таап берүүнү өтүнөм деп дуарысы менен кайрылган. Сиз дуарыс боюн колдойсузбу? Ооба, дуарысты колдойм. Ал эми берки кийинки Белекованын утурлама дуарысын колдой албайм. Жоопкер, сиз дуарыс боюн колдойсузбу? Мен да дуарысты колдойм, бирок кийинки дуарысты мен дагы колдой албайм. Жоопкер Белеков, сиз дуарыс боюнча пикириңиз? Урматтуу судья, мен чакан насыя берүүчү компаниянын дуарызындагы талаптарга каршымын. Мен унамдан айрылгым келбейт. Жоопкер Муратова өзүнүн карызын өзү төлөсүн, аферист десе. Булардын арызына каршы турган мен өзүмдүн дуарызымды колдойм. Сизден ушуну канааттандырып бериңизди сурайм. Белекова Атыргүл, сиз утурулма дуарысты колдойсузбу? Мен биздин талапты колдойм жана сот дагы аны адилеттүү түрдө канааттандырып берет деп ишенем. Бактыгүлдүн ушуга жеткирерин ким билиптир? Олжобай, сен деген келишимге колуңду жоң койгон жоксуң да, туурабы? Мен силерге ыраазычылык иретинде акча бергенимди эмне унутуп койдуңарбы? Уяты жоксор десе. Анда тиги жаңы газ плита каяктан келди? Же эмне мен аны билбейт, же унутуп койду дейсиңерби? Уяты жоксор десе. Тараптар сотто отурумда тартипти сактаңыздар. Доогердин өкүлү, сиз дуарыс боюнча нелерди айтып бере аласыз? Урматтуу судья, жоопкерчилиги чектелген Эделбейс аттуу чакан насыя берүүчү компания менен Муратованын ортосунда 2015 жылдын 22 январында 235-15 номерлүү насыя келишими түзүлөт. Анын негизинде Муратова азыркы жоопкер 300 000 сомдук насыяны жылдык 30% менен соодасын кеңейтем деп 6 айга алат. Насыяны кайтаруу милдетин камсыздоо максатында компания күрөө коюучу Белеков менен дагы келишим түзөт. Ал күрөө катарында өзүнүн каттоосундагы жеке менчик жүк ташуучу 1994 жылы өндүрүштөн чыккан Mercedes-Benz аттуу автоунаасын күрөөгө коет. Ал күрөөгө коюлган автоунаа тараптардын катышуусунда 906 000 сомго бааланат. Келишимдин негизинде Муратова насыяны кайтаруу үчүн түзүлгөн тартипте, көрсөтүлгөн убакытта, пайыздык өлчөмдөрү менен биргеликте төлөп туруу милдетин алган. Эгерде насыя алуучу насыяны кайтаруу тартибин бузса, анда күрөө коюучу негизги карыздын кечиктирилген күнүнүн жылдык проценттик туумун төлөө милдети жүктөлөт. Андан сырткары көрсөтүлгөн 30% да убагында кайтарбаса, анда кечиктирилген күндүн дагы чыгымын көтөрөт. Бирок Муратова 2015 жылдын 25 февралынан тартып насыяны кайтаруу тартибин так аткарбоодо. Дарек боюнча барганыбызда Муратова энесин дарылатуу үчүн Израилге кетиптир. Анан ал жактан 2015 жылы 10 майда келерин билдик да. Ошондон насыя максатсыз пайдаланып атканына көзүбүз жетти да, мунун бардыгын көрүп туруп эле компания түшүнүү менен кабыл алып, анан анын келишин күтүп калышты. 1-июнда Муратова келип 35 000 сом төлөдү. Ошондон анын калган карызды жабуунун жаңы тартиби түзүлдү да, экинчи жолу. Тилекке каршы ал дагы төлөнбөй башталды. Анан 2015 жылдын 17 июнда жоопкердин дарегине ушул карызды өндүрүүдө күрөөгө коюлган мүлктү пайдаланууга кароо иш-чарасы башталгандыгы тууралуу кабар жөнөткөнбүз. А бирок тиги жоопкер тарабынан бир да аракет көрүлбөгөндүктөн аркасыздан дуарыс менен сизге сотко кайрылууга туура келди. Жоопкер Муратовадан карыз болуп калган 307 869 сомду өндүрүп берүүнү
талап кылам. Жана күрөөгө коюлган 1994 жылкы Mercedes-Benz үлгүсүндөгү Белековго таандык автоунааны карызды жабуу иретинде карап, учурда анын куну 906 000 сомду түзөрүн аныктап, ушул автоунааны Кыргыз Республикасынын Жарандык кодексинин 55 беренесинин 1-бөлүмчөсүнө ылайык күрөөнүн жүйөсүнө айлантып берүүңүздү өтүнөм. Ал эми Белеков менен Белекованын доорусуна каршы экенин билдирем. Анткени күрөө тууралуу келишимди түзүлүп жатканда биз тараптан бардык керектүү документтер текшерилип, бардыгы тыкат каралып, укуктук тартип бузуулар жоктугун карап, андан сырткары алууна кимге таандык экенин изилдеп текшерип чыкканбыз. Натыйжада ал унаа Белекке берүү келишими менен катталып, үй бүлөлүк чогуу тапкан мүлккө кирберин иликтегенбиз. Бул тууралуу Белековдун кабары бар. Анан ал бардыгын эле билип туруп эле азыр сотту бүдөмк жолго салуу аракетин көрүүдө. Эгерде башты айландыруу аракети мурун байкалса, ошол кезде тагыраак айтканда ошо келишим түзүлүп аткан маалында эле күнөмдүү учурду белгилеп кабарлоо керек эле да. Башымды айландыруу жолу менен келишимге кол коюлду деп билдирүүнүн өзү акылга сыйбаган иш. Күрөөгө коюп атып, ар ким тобокелге бара жатканын билет да. Биздин учурда Белеков автоунаасын күрөөгө тууралуу келишимди түзүп жатып, эмнеге кадам жасагандыгын билген жана текст менен дагы аябай жакшылап таанышып чыккан. Ал келишимде коюлган колтомгасы эле ошол келишимдеги шарттарга макул экенинен кабар берип атпайбы. Андыктан урматтуу судья, Белековдордун утурлама арызын канааттандырбоону өтүнөм. Жоопкер Муратова келишимди узартуу боюнча арыз менен кайрылды беле? Кайрылган эмес. Кайрылган эмес. Кайрылбаптыр. Насия келишимин төлөй албаганын эмне себептер менен түшүндүрөт? Жоопкер акчаны энесин дарылатуу үчүн Израилге барып келгендиги менен түшүндүрдү. Жоопкер насияны дарылатуу үчүн алды беле? Жок, алган насиясын соодасын кеңейтүү үчүн деп гана катталган, дарыланууга деп жазылган эмес. Менде суроо бар. Бериңиз. Айтсаңыз, менин жактоомдогу жоопкердин оорулуу энесин карап, 3 баланы жалгыз чоңойтуп өстүрүп тарбиялап атканын, материалдык абалын эске алып, ушул төлөмдөрдөн бошотсо болобу? Жок, тилекке каршы пайыздарды жокко чыгаруу мүмкүн эмес да. Себеби насиянын экономикалык бөлүктөрүнүн бири бул акы болуп саналат. Биз пайызы жок насияларды бере албайбыз. Менде суроо. Бериңиз. Эмне үчүн компания насияны төлөтүү боюнча чараны ошол замат көрбөстөн пайыздардын карызы топтолушун күткөн? Биздин компаниянын кызматкерлери Муратовага бир нече жолу телефон чалып байланышууга аракет кылышкан. Бирок анын телефону өчүк болуп, байланышы мүмкүн эмес болот. Андан кийин келишимде көрсөтүлгөн дарегине барышканда үйүндөгү балдары жоопкер энесин дарылатуу үчүн Израилга барганын айтышат. Анан келишим күтүшөт. Ошол эле убакта биздин кызматкерлер Белековго дагы телефон менен байланышууга аракет кылышат. Бирок тилекке каршы анын телефонунда өчүк болот да, бирок дареги боюнча чынында барышкан эмес үйүнө. Башка суроом жок. Уруксат, менде суроо бар. Бериңиз. Эмнеге сиз күрөө келишимине каршылыгыңызды көрсөткөн арызга макул эмес? Сиздин пикириңиз боюнча мен автоунаага таптакыр укугум жок экен да, туурабы? Мен бул адамдын өмүрлүк жарымын. Андыктан болгон мүлктүн жартысы меники болот мыйзам боюнча. Мисалга менден бизди багып жаткан унааны күрөөгө коюу тууралуу эч ким уруксат сураган эмес. Биз сиздин талабыңызга макул эмеспиз. Муратованын бизнеси бар, анан алган насыясын өзү эч кимдин тынчын албастан эле төлөп коет деген пикириңер ишке ашпай калбады. Сиздин жолдошуңуз келишимге кол коюуда компания бүдөмүк ойго салат деген дооматы чындыкка кошпойт да. Мен жана өзүм сөзүмдө да белгилеп кетпедимби? Күрөө тууралуу келишим түзүлүп жатканда биз керектүү кагаздардын бардыгын текшерип, укуктук тартип бузуулар бар же жок экендигин аныктап чыктык деп. Анан алууна сиздин жолдошуңуздун жеке мүлкү, ал ага Белекке тапшыруу келишими менен берилген. Сиз кечиресиз, биз тараптан мыйзам бузуу болгон жок. Тараптарда дагы суроолор болобу? Суроо жок. Отуруңуз. Сөз Муратова сизге насия берүүчү компаниянын доорусуна жана Белековдордун утурлама доорусуна кандай түшүндүрмө бере аласыз? Мен чакан насия берүүчү компаниянын доорусуна каршылыгым жок. Мен булардын кызматын буга чейин деле пайдаланып келгем да. Анан мен булардан 300 000 сомду 6 айлык мөөнөттө пайыздык өлчөмдөр менен алгандыгым чын. Күрөөгө болсо Белековго таандык автоунааны койгонбуз. Кредитти алгандан кийин турмуштук шартымда өзгөрүүлөр пайда болуп, апам ооруп калды. Анан каражаттын көпчүлүгүн, убакыттын көптүгүн апама буруп калдым. Анан аны Израилге алып барып дарылатып келүүгө да туура келип калды. Менин да 3 балам бар.
экөө студент, кичүүсү болсо мектепте окуйт. Аналарды өзүм жалгыз багып келем. Албетте аларга дагы каражат керек, убакыт коройт дегендей. Апамды өзүм жалгыз коштоп жүргөндүктөн бизнес максап калып кирешесиз калдык. Анан кайра каатчылык башталып, кайра бизнес максап калды. Анан карыз төлөө кыйын болуп калды дегендей. Жакшы эле аракет кылып буларды сотко бербөөгө сурандым, бирок булар ага макул болушкан жок. Анан бул Белековдардын доо арызына мен каршымын. Тобокел кылып унааңды күрөөгө койгонуңа мен ыраазымын. Ыраазычылык иретинде мен буларга 20 000 сом дагы бергем да. Эми мындай болуп каларын мен билген жокмун да. Урматтуу судья, мен карызды төлөөдөн баш тартпайм. Болгону мага убакыт гана керек да. Андыктан мен өтүнүчүмдү эске алып, адилеттүү карап берсеңиз деп суранам. Эмнеге сиз насыя берүүчү компанияга акчаны төлөө мөөнөтүн узартуу жөнүндө кайрылган жоксуз? Мен аны ага кайрылбаганымдын себеби баары кеч болуп калганда булар сотко уже кам көрүп калышыптыр. Тараптарда суроолор болобу? Ооба, урматтуу судья. Бериңиз. Айтсаңыз, ушул карызды төлөө үчүн сизге канча убакыт талап кылынат? Менче бир 5-6 ай убакыт берсеңиздер. Менде суроо бар. Бериңиз. Сиз мындан арыда насыя берүүчү ишканалардын кызматынан колдоноюн деп жатасызбы? Ооба, албетте. Мен бул бизнесим ушу насыя менен гана көтөрүлүп келе жатпайм. Эми буюрса мындан арыда жакшы ийгиликтер болот деп ойлойм. Башка суроом жок. Рахмат. Тараптарда дагы суроолор болобу? Жок, суроо жок. Жок. Отуруңуз. Жоопкер Белеков сизге берилет. Түшкөн доо арыз боюнча коюңуз. Мен доо арызды колдобойм жана каршымын. Жоопкер Муратова мен таанышым. Жана ал менин унамды күрөөгө коюуну суранган. Мен көндүрүп жатып, кредитти биринчи жолу алган жокмун. Төлөмдү убагында өзүм эле төлөйм деп убада бергенине макул болгом мен. Эми мынтип насыяны кайтарылбаганына мен күнөөлүү болуп калдым. Мен буга макул эмесмин. Соттон мен акыйкаттыкты талап кылып, кимдин күнөөлүү экенин тактап, туура чечим чыгарууну өтүнөм. Бул өзү айтып жатпайбы? Карызды мойнуна алып жатат, акырындык менен төлөп турам деп атат. Буга жараша мен арызымды дагы бир карап чыгууңузду өтүнөм жана күрөө тууралуу келишимди жокко чыгарууну талап кылам. Урматтуу судья, мен бул тууралуу юристтер менен кеңештим. Алар өз сөзүндө расмий каттоодо турган никеңиз болгондон кийин келишим түзөрдө жубайыңыздын макулдугу жок, сизге күрөө тууралуу келишимге барбаш керек компания деп айтып билдиришти. Анан эмнеге бул Муратованын насыясын мен төлөшүм керек, эгерде анын пайдасын көрбөсөм? Уяты жок. Уялсаң боло. Мен сага ыраазычылык иретинде 20 000 сом бергем. Аны эмне унутуп калдыңбы? Муратова, тартипти сактаңыз. Сиз күрөө тууралуу келишим түзүп атканда аны жакшылап окудуңуз беле? Ооба, окугам. Бирок Муратова камсанабы. Насыяны өз убагында төлөп турам деп убада берген мага. Жоопкер Муратованын насыя төлөбөгөндүгү тууралуу кабарыңыз бар беле? Чакан насыя берүүчү компания насыяны төлөөдө маселе жаралды деп кабарлаганда гана билдим. Ага чейин уккан эмесмин. Сен өзүң кыйынчылыгы жок эле төлөйм деп айтпадың беле? Эмне башынан айткан жоксуң? Эми өзүң деле билип атпайсыңбы? Апам ооруп калды. Эми балдар биякта болуп өздөрү менен өздөрү күн көрүп атышты. Эми 35 000 сомдон кутулбадым. Эми экөөбүз чогуу буюрса кутулабыз. Сен ойлосуң 300 000 сом сен алсаң. Анан ал котсаң Анан ал карызды төлөбөй калдың деп, чамаң жетпей калды деп бул жакта такалып атса, мен эмне кылышым керек? Ана болгон насыяңдын 35 000 сом бериптирсиң. Карыз болуп калдың деп кабарлаганда жинде болуп кетесиз дадым. Муратова буга чейин деле насыя алып жүргөн. Мен болсо унамды күрөөгө коюп эле жүргөм. Эч кыйынчылык жок эле кутулуп баш орту болгон эмес биякта. Бул жолку да Муратова дагы насыя алат элем. Унамды күрөөгө коюп бер деп сурангандан макул болгом. Мени мынтип кыйнарын билгенде жоломоктак эмесмин. Урматтуу судья, бул Муратованын байпактарды сатуучу жайлары бар. Мен болсо нан таап жер, жалгыз киреше булагым күрөөдөгү уна. Тура түшүнгүлө, мен да үй бүлөм бар. Бала чакам бар. Бул Муратова 35 000 сом тааптыр го. Калган эле ушинтип кутулсун. Сиз Муратовадан күрөө койгондугуңуз үчүн ыраазычылык иретинде акча алгандыгыңыз чынбы? Эми ал 20 000 сом берген, ыраазы бол деп. Аны мен
900 миң сомдук унам менен салыштырган болбойт го. Дагы суроолор болобу? Жок, рахмат. Башка суроо жок. Сөз Белекова Атыргүл сизге берилет. Утурулма доо арызды колдойсузбу? Ооба, мен доо арызымды колдойм жана аны канааттандырып бериңизди өтүнөм. Чакан насыя берүүчү компания менин мыйзамдуу укугумду басмырлады деп эсептейм. Себеби жолдошум экөөбүз расмий никеде тургандыктан күрөө тууралуу келишим түзөрдө менден уруксат тил катын алуулары керек эле. Буга чейин жолдошума унааны белек кылып бериптир дешти. Эмне? Ошондой болсо эле мен ага таптакыр укугум жок болуп калабы? Бул биздин үй бүлөнүн мүлкү. Ана Муратова болсо алган насыясын төлөбөй жолдошумду алдап кетпедиби? Менде суроо бар. Бериңиз. Сиздин жолдошуңуз күрөө келишимине кол коюп жатып, бул жөнүндө сизди кабардар кылды беле? Ооба, бул маселе тууралуу биз бир нече жолу сүйлөшкөнбүз. Мен деле каршылыгымды көрсөткөн эмесмин. Бактыгүл мурдагыдай эле баарын өзү жаап кутулат деп ишендик да. Башка суроом жок. Дагы суроолор болобу? Ооба, урматтуу судья, менде суроо бар. Айтсаңыз, эгерде сиз кабардар болсоңуз, эмнеге убагында тынчсызданып, Муратова ушул кредитти төлөп атабы, төлөгөн жокпу, убагында тынчсызданып койгон жоксуз? Мен кайдан билдим? Баары жайында экен деп эле жүргөм да. Анын үстүнөн банктан да мага эч ким чалган жок. Анан баары жайында экен деп эле жүргөм. Сот насыянын карызын өндүрүү ишин кароодо. Муратова чакан насыя берүүчү компаниядан кредит алып, убагында төлөй албай карыз болуп калат. Карызы топтолуп олтуруп 307.869 сомго чыгат. Ал эми насыя берүүчүлөр болсо өз кезегинде карызды күрөөгө коюлган автоунаанын эсебинен жабууну билдиришүүдө. Сот иштин материалдарын кароого өтөт. Иштин материалдарынын ичинде насыя келишими, ал келишим боюнча Муратова 30% менен 6 айга 300 миң сом насыя алгандыгы көрсөтүлгөн. Күрөө келишими боюнча анда белек катары берилген деген келишими камтылган унаасын күрөөгө коюптур. Жоопкерди карызды жоюуга деп 35 миң төлөгөндүгү тууралуу квитанцияда кошо тиркелген. 35 миң сомду төлөгөндөн кийин жаңы түзүлгөн карызды кайтаруу тартиби тартипте тиркелип. Күрөөгө коюлган мүлктү карыздыны жабуу жолу катары карап чыгуу иш чарасы башталганы тууралуу билдирүү баракчасы да бар. Тараптар, сиздерде дагы кошумчалар болобу? Кошумча жана өтүнүштөрүм жок. Кошумча өтүнүштөр жок. Кошумча өтүнүш жок болсо, сот жарыш сөзгө өтөт. Жарыш сөз доогердин өкүлү сизге берилет. Урматтуу судьям. Жоопкер Муратова Бактыгүл Эделбейс чакан насыя берүүчү компаниясы менен түзүлгөн келишимди аткарууда Кыргыз Республикасынын Жарандык кодексинин 299 беренеси талап кылган милдеттенме белгиленген мөөнөттө аткарылууга тийиш деген шартын бузган. Ал карызды убагында төлөбөй, жанагы болгон проценттерди да убагында төлөгөн эмес, экинчи рет түзүлгөн тартипти да бузган. Муратова биздин доону толук мойнуна алып атат. Андыктан ал Кыргыз Республикасынын Жарандык кодексинин 360 беренесинин 1-бөлүмчөсүнө ылайык алынган суммага карата процентин да төлөп бериш керек. Мындан тышкары ушул эле кодекстин 359 беренесинин 1-бөлүмчөсү менен келтирилген зыяндын айып төлөм менен тындырылбаган бөлүгүнүн орду неустойка толтурулуп берилиши керек. Ошондуктан Муратовадан 307.869 сомду өндүрүп берүүңүздү суранам. Бул сумманын ичинде 265 миң сом негизги карыз, пайыздык карызы 37 миң сом 500, неустойка деп каралган сумма 3869 сом, почта чыгымдары 1500 сомду түзөт. Жоопкер Белековдун автоунаасы анын үй бүлөсүн эмес, жеке өзүнө гана тийиштүү автоунаа экендиги далилденди жана ал күрөөгө коерду өзү макулдук бергенин танган жок. Белековго таандык күрөөгө коюлган автоунаанын алгачкы баасы 906 миң сом деп аныктап, анан аны карызды жабуунун жолу катары карап, күрөөнүн жүйөсүн айлантып берүүңүздү өтүнөм. Ал эми Белековдордун утурлама доосун жүйөсүз деп таап, канааттандыруусуз калтырууңузду өтүнөм. Рахмат, отуруңуз. Жарыш сөз жоопкер Муратова сизге берилет. Урматтуу судья, мен карызды төлөөдөн баш тарткан жокмун. Болгону мага убакыт эле берсеңиздер. Менин өтүнүчүмдү кабыл алууңузду сурайм. Белеков менен анын жубайын деле ушу жаманатты кылайын деген деле оюм жок болчу менинчи. Бул ишкананын деле ишеничинен чыгайын деген деле эмесмин. Кечирип коюңузчу.
Жарыш сөз жоопкердин жактоочусуна берилет. Урматтуу судья, сот отурумунун катышуучулары, мен Белековдордон доо арызын канааттандыруусуз калтырууну суранам. Себеби Кыргыз Республикасынын Жарандык кодексинин 275 беренесинин 2-бөлүгүндө көрсөтүлгөндөй, жубайлардын жалпы мүлкү никеге турганга чейинки таандык мүлк, никеге тургандан кийин белекке же мурастоо иретине келген мүлк ар биринин жеке менчиги болуп эсептелинет. Демек, Белековдун унаасы белек берүү келишими менен катталып, үй бүлөнүн чогуу тапкан мүлкү эмес экени тастыкталган. Ушул эле кодекстин 324 беренесинин 1-2 бөлүгүндө көрсөтүлгөндөй, күрөө түшүнүгү, анын пайда болгон себептери, бул күрөөгө ылайык күрөө менен камсыз кылган милдеттеме боюнча карызкор бул милдеттемени тиешелүү түрдө аткарбай калса, мүлктүн эсебинен, мүлктүн наркынан канааттандыруу укугуна ээ. Бул келишимдин негизинен же мыйзамдын негизинен келип чыгат. Муратова энесин чынында эле Израилга алып барып келген тууралуу бардык тастыктамаларды иштин ичинин материалдарына берген. Бүгүнкү күндө Муратова ушул карызды төлөөдөн баш тарткан жок. Тескерисинче, уруксаат берсе, мүмкүнчүлүк болсо ушул карызды төлөп кутулаар элем деп жатат. Сизден суранарым, мыйзам чегинде чечим чыгарып беришиңизди суранам. Жарыш сөз жоопкер Белеков сизге берилет. Карызды Муратовадан өндүрүп алалы. Мен кредит алган жокмун да. Ал эми мен өзүмдүн арызымда канааттандырып бериңизди жана күрөө тууралуу түзүлгөн келишимди жокко чыгарып бериңизди өтүнөм. Жарыш сөз Белекова Атыргүл сизге берилет. Мен сурарым, ушу күрөө тууралуу келишимди жокко чыгарып бериңизди сурайм. Биздин дагы балдар бар, аларды да багыш керек. Жарыш сөз Белековдордун жактоочусуна берилет. Урматтуу судья жана соттогу отурум катышуучулары, бул жарандык иш боюнча жоопкер Муратованын суранычы менен мен жактоомдогу Белековдордун үй бүлөсү өзүлөрүнө таандык Mercedes-Benz үлгүсүндөгү автоунаасын Муратова алчу насыя боюнча доону камсыз кылуу үчүн күрөөгө коюшкан. Себеби тараптар келишимге кол коердон мурда Муратова Белековдорго жолугуп, бул насыяны өзүм эле өз убактысында төлөп турам деп айтып, буларды тезинен макул кылуу максатында 20 000 сом берип, бүдөмү коюуга азгыруу менен бул келишимге кол койдурган. Натыйжада Муратова ири өлчөмдөгү насыя алып, аны өз керегине жумшап, бирок тилекке каршы бул келишимде көрсөтүлгөн өзүнүн милдеттерин так жана мөөнөтүндө аткара албагандыгы аз келгенсип, бул чакан насыя берүүчү ишканага дагы келишимди узартуу жөнүндө арызы менен кайрылбаптыр, бул жөнүндө өзү айтып кетти. Жана ошондой эле өзүнүн ушундай абалда турганын Белековдордун үй бүлөсүнө дагы билгизип койгон эмес. Бул учурда Муратованын мындай мамилеси Белековдордун мүлкүнө карата көңүл коштук мамиле кылгандай сезилип жатат. Ошол эле мезгилде Белековдор акча кайтаруу процедурасы жүрбөй жатканын убагында билген болсо, пайыздар боюнча карыздарды жабууга өзлөрүнүн жардамын берип турушмак. Ал эми Белековдордун үй бүлөсү жана күрөөдө турган автоунаа жөнүндө айта кетсек, Белековдор өзлөрү Али бутунан тура элек. Күрөөдөгү автоунаа болсо Киреше булагы болуп эсептелинет. Жана ошондой эле Муратованын жоопкерчиликсиз мамилесин эске алып, жогоруда айтылгандардын негизинде жоогердин талаптарын канааттандыруусуз калтырууну сурайм. Реплика болобу? Жок. Сот кеңешме бөлүмүнө кетет. Ордуңуздардан туруңуздар. Бүгүн сот насыянын карызын өндүрүү ишин кароодо. Муратова аттуу жаран чакан насыя берүүчү компаниядан насыяга 300 000 сом алып төлөмдөрдү убагында төлөй албай калат. Алган каражатты капилеттен ооруп калган энесин дарылатууга жумшайт. Ал эми күрөөгө таанышынын жүк ташуучу унаасын койдурат. Сот кандай чечим чыгарат? Азыр чогуу күбө болобуз. Сот келатат. Ордуңуздардан туруңуздар. Чечимдин резолюциялык бөлүмү 2016 жыл 6 май төрагалык кылуучу Базаркулов Камилдин Кушубекович, сот отурумунун катчысы Алмазбекова Жапара, доогер жоопкерчилик чектелген Эделбейс коомунун өкүлү Сардарбекова, жоопкер Муратова, жактоочусу Бегилерова, жоопкер Белеков Олжобай, жактоочусу Атаканова, доогер Белекова Атыркүлдүн катышуусунда ачык соттун отурумунда жоопкерчилик чектелген Эделбейс коомунун Муратова Бактыгүлдөн насыянын карызы 307 869 сомду өндүрүп, күрөөгө коюлган Белеков Олжобайга таандык автоунааны доонун өндүрүүнүнө катары карап чыгуу доо арызын
ошондой эле Белековдордун автоунааны күрөөгө коюу келишимин жарасты деп таап берүү боюнча утурлама добарысын карап, иштин материалын изилдеп, сот Кыргыз Республикасынын жарандык процесстик кодексинин 197, 201, 205 жана 211 беренелерин жетекке алып чечим кылат. Жоопкерчилиги чектелген Эделбейс коомунун доарысы толук канаттандырылсын. Муратова Бактыгүл Садыковадан жоопкерчилиги чектелген Эделбейс коомунун пайдасына 307.869 сом өндүрүлсүн. Өндүрүү Белеков Олжобай Карповичке тиешелүү 1994-жылы өндүрүштөн чыккан Mercedes-Benz үлгүсүндө автомашинага бурулсун. Автомашинанын баштапкы баасы 906.000 сом деп аныкталсын жана сатыкка коюлсун. Сатууну уюштуруучу болуп, райондук сот аткаруучулар кызматынын сот аткаруучусуна дайындалсын. Муратова Бактыгүл Садыковадан 30.786 сом мамлекеттик алым республикалык бюджеттин эсебинде өндүрүлсүн. Белеков Олжобай менен Белекова Атыркүлдүн автомашинаны күрөөгө коюу келишимин жарасты деп таап берүү утурлама добарысы канаттандырылбастан калтырылсын. Белеков Олжобай менен Белекова Атыркүлдөн 1000 сом мамлекеттик алым республикалык бюджеттин эсебинде өндүрүлсүн. Чечимге нааразы тарап 30 күнүн ичинде апелляциялык арыз менен кайрылууга укуктуу. Отуруңуздар. Мындай чечимди кабыл алганын себеби төмөндөгүдөй болуп калды. Жоопкер Муратова Бактыгүл Садыковна жоопкерчилик чектелген Эделбейс компаниясынан 300.000 сомду насыя алып, аны максатсыз жок кылганды сот отурумунда аныкталды. Кыргыз Республикасынын жарандык кодексинин 299 беренесинде милдеттеме тиешелүү түрдө жана келишимдин шартында жана мыйзамдын талаптарына ылайык белгиленген мөөнөттө аткарылууга тийиш деп көрсөтүлгөн. Келишимди так аткарбагандыктан Муратова ошон үчүн сизден толугу менен өндүрүлүп 307.869 сом өндүрүлдү. Кыргыз Республикасынын жарандык кодексинин 335 беренесинде күрөө кармоочунун талаптары күрөөгө коюлган мүлктүн наркынын эсебинен канаттандырылат деп көрсөтүлгөн. Ошол себептен Муратованын 307.869 сом карызын өндүрүү Белеков Олжобай Карповичке тиешелүү 1994-жылы чыккан Mercedes-Benz үлгүсүндө автомашинага бурулду. Белековдордон утурлама арызы канаттандырысыз калган себеби Кыргыз Республикасынын жарандык кодексинин 275 беренесинде никеге турганга чейин жубайларга таандык мүлк, ошондой эле никеге турганда тартуу же мурастоо иретинде алган мүлк ар биринин менчиги болуп эсептелет. Бул автоунаа Белекке берилгендиктен Олжобайдын өзүнүн менчиги. Ошол себептен ушундай чечим кабыл алынды. Чечим түшүнүктүүбү сиздерге? Ооба, түшүнүктүү. Жүйөлүү чечим менен 5 күндөн келип таанышып кетсеңиздер болот. Ушуну менен сот отуруму жабык деп жарыяланат. Санам негизи күрөөгө коюлган автоунаа болчу да. Анан укуктук жактан билимибиздин жоктугу абдан эле байкалып калды да. Мындай болуп кетерин каяктан билиптирмин. Бардыгы мурдагыдай жакшы аяктап, Муратова насыясынын кыйынчылыгы жок төлөйт деп ойлогом. 5 кол тең эмес дегендей өткөндө бир таанышым айтат, ой, насыяга аралашпасаңчы дегенинен маани берген эмесмин. Мен бул жерде күнөөм бар, мен аны сезип билип эле турам да. Эмжа Белековдордун үй бүлөсүнө аябай уят болуп жатам. Алардын ишеничинен да чыгып калдым. Мына жараткан өзү күбө, мен атайын кылган жокмун. Биз ушул сотко кайрылаардан мурун сот ушундай деңгээлде карап, ушундай чечим чыгарса деп ойлогонбуз. Мындай иштер бизде боло берет. Биз ага көнүп эле калдык да.